Rengin abdan rezonanslu bir örnek bolgon. Bu bizden belgülü muzikanttın Vikram Ruzakunov'tun kamalışı. Uçurdan paydalanıp bizden komçulukka jarandık, komçulukka özgöçü önürpöz, komçulukka ırazçılık bildirin geled. Бирок бул иштер Викрам менен бүтпөсүн деп каалайт элем, биздин комчулукка, биздин жарандарыбызга кайрылат элем. Азыр камакта болгон дагы биздин жарандарыбыз бар. Азыр болсо 4 жараныбыз Юбуров, Хуров, Жишанло, Мачо дегендер, алар камакта. Азыр азыркы учурда ички иштер министрлиги менен азыр биз макулдашканбыз. Алар бошотулат деп, бирок Казакстандын прокуратурасы алардын өзүлөрүнүн мындай бир бекиткен процедураларга ылайык биздин жарандарыбызды жибербей атышат. Ошого азыр тышкы иштер министрлиги элчилигибиз, башкы консулдугубуз Алматыдагы Казакстандын органдары менен, Казакстандын жетекчилиги менен тыгыз байланышууда.